бүгүн жыйырма биринчи апрелде залкар жазуучу чыңгыз айтматовдун жубайы мария айтматованы акыркы сапарга узатуу зыйнаты өтүп жатат коштошуу иш чарасы айтматовдун үй музейинде өтүүдө айтматованын сөөгү ала арча көрүстөнүнө коюлат мария айтматова жетимиш тогуз жашында коронавирустан улам көз жумду ал бир миң тогуз жүз кырк экинчи жылы он үчүнчү июлда чүй облусунда туулган биздин каналдын жалпы жамааты маркумдун жакындарына туғандарына терең қайғыру менен көңіл айтып азасын тең бөлшет. Мигранттардың қаратизме көйгөйін көйгөйүн орусия менен сүйлөшүү сонушталды. орусияда жүз миңден ашуун кыргызстандык мигрант депортация коркунучуна туш болгондуктан бишкек менен москванын ортосунда ушул жаатта сүйлөшүү жүргүзүү сунушталды жогорку кеңештин бүгүн жыйырма биринчи апрелдеги жыйынында депутат бурун аманова мигранттар маселесин көтөрдү орусия тарап мыйзамсыз жүргөн мигранттарга өлкөдөн чыгып кетүүгө мөөнөт койду бизге мигранттар кайрылып өкмөт сүйлөшүү жүргүзүп мунапыс киргизип беришсе деп жардам сурап жатышат деди аманова парламент өкмөткө протоколдук тапшырма берип маселеге көңүл бурууга чакырды орусиянын ички иштер министринин орун басары александр горовой он алтынчы апрелде кмшнын парламенттик аралык ассамблеясынын жыйынында сүйлөп жатып мигранттарга байланыштуу айрым өлкөлөргө эскертүү берген орусияда жүз миңден ашуун кыргызстандык миграциялык эрежелерди сактабай жүргөндүктөн он бешинчи июнга чейин өлкөдөн чыгарылары айтылган орус бийлигинин ырасташынча ушул тушта кыргызстандын 115 он беш жараны миграциялык эрежелерди бузуп мыйзамсыз жүрүшөт россиядагы кара тизме боюнча айтайын деген. өзүңүздөргө белгилүү ә, россия тарап мыйзамсыз жүргөн жүргөндөрдү анан кара тизмеге киргендерди ушунча бир срок кой ушул убакыттын ичинде чыгып кетсин деп талап коюп жатышат анан ал жактан кайрылуулар келип жатат мигранттардан ошого бир кандайдыр бир өкмөт тарабынан жогорку бийликтегилер тарабынан сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп амнистия кылабы кандай кылат ошол жолдорду чечкенге жардам берсеңер деген кайрылуулар келип жатат финполдун мурдагы башчысы коррупцияга күнөөлүү деп табылды бишкектин биринчи май райондук соту экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынын мурдагы төрағасы бакир тайировду коррупцияга күнөөлүү деп тапты Тайыров соттун чечими менен мамлекетке 265 000 сом айып мөй болды. ал октябрь айындагы парламенттік шайлу алдында саяси парцалардың бірін қаржылуы керек деген шылтоо менен мамлекеттік органдын башчысын ері сумадағы Ақча қоторуға мач бұрғылған деп укмк тарабынан қармалған. жмклар февраль айында таиров менен келишим түсіп 20 миллион сом чығымды мамлекетке қайтару менен эркиндикке чыққанан жазышкан Бұлақ спутник баткенде мунайды кайра иштеткен завод ачылмакчы май айында баткен облусунун лейлек районунда мунай затын кайра иштеткен жана кырк адамды иш менен камсыздаган завод ачылмакчы бул туурасында экономика жана өнөр жай министрлиги билдирди учурда өндүрүштү ишке киргизүү боюнча даярдыктар жүрүп жатат аталган заводду жеке тарап тагыраагы жоопкерчилиги чектелген коому иштетет аталган ишкана менен кыргыз нефть газ компаниясынын ортосунда аларга 10 миң тонна чийки зат берүү боюнча келишимге кол коюлду келечекте завод модернизациядан өтіп, жаңыланып чийки затты иштеп чыгуунун дағы дагы көбөймөкчү бүгүнкү күндө ишкананын кубаттуулугу жылына элүү тоннаны түзөт компания мазут жана дизель майын өндүрөт деп айтылды маалымат кызматы аталган завод ишке кирсе райондун айыл чарба тармагы мунай зат менен камсыздалаарын белгиледи булак спутник жогорку кеңеште бир бол фракциясынан депутат кубанычбек жумалиев депутаттық мандатын тапшырды эл өкілінің мандатын алуу маселеси борбордук шайлоо комиссиясынын бүгүнкү жыйынында қаралды. Аға ылайык жумалиев қызматтан кету боюнча арызын 13 апрел күні күнү эле жазып борбордук шайлоо комиссиясына тапшырган бүгүнкү жыйында бшкнын мүчөлөрү депутаттың мандаты боюнча токтом долборын бир добуштан қабыл алышты орын орун аманкул токтомамбетовго өткөрүлүп берілді. ал бир кезде ысык көл райондук сотунда судья болуп иштеген эске салсак жумалиев коррупцияга шектелип кармалып биринчи май райондук сотуна алып келинген сот анын баш коргоо чарасын тандап эки айга камакка алган ал эми укмк депутат эмнеге кармалганын түшүндүрүп берген кийин ал мамлекетке бир миллиард сом төлөп сыртка чыкпоо жөнүндө тил каттын негизинде эркиндикке чыккан булак спутник оштуктар деп оозуна келген сөздү айткан аял кечирим сурады интернет айдыңында оштуктар тууралуу сын көз караштагы пикирлерди айткан аял жалпы кыргыз элинен кечирим сурады анын айтымында жолдошу менен уруша кетип ал жалал абадтык болгондуктан ага ачуусу келип айта салган мен күйөөм менен уруша кетип ал мага да жаман сөз айткандыктан эмоция менен айта салгам хейтерлер кесип бөлүп мени жаман көрсөтүп ташташыптыр баардыгыңыздардан кечирим сурайм деди ал саламатсыңарбы ортодо түшүнбөстүктөрдүн айынан ушундай ситуация болуп жатат себеби менин күйөөм жолдошум жалал абаддан экөөбүз урушуп калганбыз ооба шарттар ушундай болот эмне кылып аласың деп мени таарынткан сөздөрдү айткан ошол экөөбүздүн ортобузда түшүнбөстүк болгондо мен ошол моменттеэми алдырып ушунчалык жиним келип өзүмдү оскорбленный сезип кандайча бул ушундай болуш керек деп баяг аял киши жинденгенде бир тилде сөөк жок дейт го ошол моментте ушунчалык көрсүн андай болсо өзүнүн эмне кылып атканын деп ошо күйөөмө арнап чыгарган видеом болчу муну хейтерлер монтаждап чыгарып коюшуптур тиктоктон мен кечирим сурайм кимдин көңүлүн калтырсам кечирип кой укмк эки милиция кызматкерин кармады бири бишкектеги тергөөчү бишкек шаарынын биринчи май райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүсү пара опузалоого шектелип кармалды бул тууралуу укмкдан билдирди тактап айтканда бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын биринчи май райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү милициянын лейтенанты чүй облусунун аламүдүн райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкери менен бирге жаранга анын үстүнөн сотко чейинки өндүрүш иши жүргүзүлүп жатканын айтып аны токтотуу үчүн эки миң доллар берүүгө мажбур кылышкан бирок милиция кызматкерлери сотко чейинки өндүрүш ишин токтотуу маселесин чече алышпагандыктан пара опузалоо иши ачыкталып кетпеши үчүн ага бир миң беш жүз долларын кайтарып берүүгө аргасыз болушкан калган беш жүз долларын кайтарып берүү учурунда аламүдүн райондук ички иштер бөлүмүнүн улук тергөөчүсү кармалган бул факт жазык кодексинин үч жүз жыйырма алтынчы беренесинин биринчи бөлүмү опузалап пара алуу боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды азыркы учурда ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө тоңдо он жылдыктар жалгыз бой энеге үй куруп жатышат тоң районунун ак терек айыл өкмөтүнө караштуу ала баш айылынын бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылы туулган он жылдыктары жалгыз бой энеге үй салып жатышат бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди алардын айтымында он эки бала он жылдыкты белгилөө үчүн үч балалуу энеге үй салып берүүнү чечишкен үй төрт бөлмөдөн турат учурда үйдүн ички жана сырткы жасалгасы калды буюрса жыйырма бешинчи майда ачкычын тапшырабыз мындан сырткары чакан дасторкон даярдап мугалимдер менен ата энелерибизди коноктойбуз деди алар Қазақстан бишкек жамыл талас қайрадан кайрадан саат берді. Расмей нурсултан Қырғыстанық жарандарға бишкек шарынан талас олбысына жамыл арқылу ары бері қатташына уруксат берді. кыргызстандын тышкы иштер қазақстан казакстан жүргүнчү ташуучу унаалардын транзиттик өтүүсүн калыбына келтирүү жөнүндө чечим кабыл алғанын білдірді мекемеден ырасташкандай бул чечим кыргызстандын жана казакстандын президенттері садыр жапаров менен касым жоомарт токаевдин өткөн айдын башында нурсултан шаарындагы сүйлөшүүсүндө кабыл алынган кийин экинчи апрелде жамыл районундагы Қордай айылында өткөн кыргыз казак премьер министрлери улукбек марипов менен аскар маминдин ортосунда ушул эле чечим макулдашуу аркылуу бишкек талас бишкек маршруту боюнча казакстандын аймагы аркылуу жүргүнчүлөрдүн кыймылын казак тарап коронавирус пандемиясына байланыштуу эки миң жыйырманчы жылдын он алтынчы мартында токтоткон эле кыргызстандын өзүнүн аймагындагы жолдордогу ашууларда кышта кар калың түшкөндүктөн таластын айрым райондору менен бишкектин ортосундагы транспорттук байланыштар иш жүзүндө басаңдап калган жүргүнчүлөрдү ташуу анын ичинде оорулууларды карыларды жана балдарды ташуу процесси татаалдашкан ошто бала бакчада тарбияланган кыздын сабалышы тергеле баштады ош шаарындагы менчик бала бакчалардын биринде наристе кыз сабалган факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып тергөө иштери башталды бул тууралуу ички иштер министрлиги билдирди ага ылайык кошумча медициналык экспертиза дайындалды жана иштин мындан башка чоо жайы тууралуу кабарланган жок мунун алдында экинчи борбор калаанын аты жөнүн ачык айткысы келбеген тургуну социалдык түйүнүндөгү баракчасында жасмин аттуу менчик бала бакчада беш жаштагы кызы сабалганын жазган ал чүрпөсү түшкү тыныгууда уктабай койгондуктан тарбиячылар аны укол сайып коркутууга алганын андан кийин сабап чачтарын жулуп салганын маалымдап сүрөттөрүн жарыялаган окуя бешинчи апрелде болгону айтылат бул тууралуу маалыматты жыйырма биринчи апрелде коомдук ишмер ассоль молдокматова баштаган бир катар активисттер журналисттер бөлүшүп бакчанын ээси чоң кызматта иштегендиктен жоопкерчиликтен качып кетип жатканын коңгуроо кагышкан алар укук коргоо органдарын окуяны калыс иликтөөгө чакырышкан сузакта жер көчкүнүн активдешкени байкалып он төрт үй бүлө көчүрүлдү жалал абад облусунун сузак районунун кыз көл айыл аймагындагы кара март айылынын баймала тилкесинде жер көчкүнүн активдешкени байкалып он төрт үй бүлөгө кооптуулук жаралгандыгы байкалган бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти өзгөчө кырдаалдарга мониторинг жүргүзүү жана божомолдоо департаментинин адистери тарабынан өтө кооптуу делген корутундусу чыгып бүгүнкү күндө кооптуу аймакта жашаган он төрт үй бүлөдөн беш үй бүлөнү коопсуз аймактагы кыы көл айыл аймагындагы кара март кашка терек айылындагы үйлөрүнө көчүрүлдү калган тогуз үй бүлөнү сууга шел тилкесине көчүрүү үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан чатырлар бөлүнүп айыл аймак тарабынан берилген жер тилкелерине уюштурулуп чатырлар тигилип көчүрүлдү бүгүнкү күндө кооптуу аймактарда жашаган жарандарды коопсуз аймактарга көчүрүү боюнча жалал абад облусу боюнча башкармалыгы тарабынан аким мэрлерге атайын эскертмелер берилген райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмү тарабынан кооптуу аймактарда жашаган бир миң бир жүз отуз жети үй бүлө атайын эскертмелер берилип түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн